Айналайын балам, телефон эле чукулап отурасың. Окууларың кандай? Жакшы, буюрса, ата. Ушу 11 бүтүп алып, чет өлкөгө окуп келсемби деп атам. Кандай ойлойсуңар? Жакшы экен. Буюрса, бу эки баламды тең чет өлкөгө окутам го. А менчи? Эмне, баарың эле талаалап кетесиң. Кыздын барар жери күйөө дейт, сени күйөөгө деп. Мен күйөөгө тийбейм. Тиесиң. Сен эмне ызы-чуу атасың? Кана кызым менен? Кызыңды 11де бүткөндө күйөөгө берем. Кайсы күйөө? Сен баардык кыздарды 11ден күйөөгө бере бересиңби? Кызым окуйт. Уктуңбу? Окуйт деген кызың мына окуйм деп жүрүп шаарга барып, бир жумадан кийин ала качып кетпедиби? Сен эмне болуп жатасың? Ал өз кызың да. Ал кызыңды мен өзүм окутам, уктуңбу? Өзүм окутам. Кызым, кызым, сен эмне кылып жатасың? Кызым, жок, айтпе. Кызым, айтпе. Өзү жок, кызым, андай ойлобо. Кызым, жок, жок, кызым, жок, жок, кызым. Андайлар кылба. Кызым, кызым. Эмне эле ызы чуу атасыңар? Кызым, айтпе. Эмне дарыңдын баарын чачып алгансыңар? Сен айыңан, сен айыңан кызым өз жашоосуна косо гана алыптыр. Сен айыңан. Урушпаңарчы. Кызым, сен де жинди болдуңбу? Ата карындашым деле түшүнүп койсоңуз болот. Кечир, кызым. Сен мындай кылаарыңды билген эмесиң. Сени чоң окуу жайга өткөрсүн. Жакшы кыз болосуң. Кийин кыргыз элиме жараган кыздардан болосуң. Сени окуу жайга берем. Кечир мени, кызым.